Майрамхан Жапанова базарга азык-түлүк сатып алууга түшкөн. Ал баалар бир топ эле жогорулап кеткенин айтат. Айрыкча күнүмдүк турмуш тиричиликте керектелүүчү ак май, кумшекер, макарондун баасы өскөн. Бул карапайым элдин капчыгына туура келбей, кыйынчылык жаралып жатканын жашырбайт. Продуктанын кымбатташы аябай эл үчүн эле өтө эле оорчулук болуп атат, кымбатчылык. Бизге ушул бир аз жөндүрөк кылып берсе жогору жакта отургандар. А бизге эми ушундай бару аны алайын десем деле кымбат, муну алайын десем деле кымбат. Капчыгыма карап азыр издеп жүрөм, арзаныраак кайсыл жерден чыгат экен деп. Базарда азык-түлүктүн дээрлик бардык түрү кымбаттаган. Мисалы, 1 литр өсүмдүк майдын баасы мурда 90-95 сом болсо, азыр 130-135 сомго чыккан. Баалардын күндөн-күнгө өсүп жатышы соодагерлер үчүн да кыйынга турууда. Анткени сооданын басымы төмөндөп, аларма мурдагыдай эмес. Майлар өтө ашып кетти. Майлар 380 сомдук майлар 600 сом болуп кетти, 580 болуп кетти. Мисалы үчүн экин алган адам бир да алып атат, төрт да алган адам экин алып атат, ушундай болуп атат да. Баалардын көтөрүлүшүнө жарандар нааразы. Айрыкча эттин баасы дагы эле жогору бойдон сакталып, арзандаганы али кече байкалбай. 1 кг эт 450 сомдон төмөн түшө элек. Мунун айынан көпчүлүк үй-бүлөлөр эт жебей да калышканын айтышат. Кымбат да, кымбатчылык болуп атат. Ошон үчүн жей албай атабыз. Мурун 500 сомго 1,5 кило көшт жетчү элек. Азыр 1 кило көшт жеп атабызчу. Базарда эт кымбат. Ал эми дыйкандар малын базарга апарса арзан алат. Болбогон эле суммада алат, 60 миң 70 миң алат. А бул жерде көштүн пулу болсо 450 сом. Ушу кымбат. Арзандасын. Мындай абалды жөнгө салып, баалардын өсүшүнө көзөмөл жүргүзгөн эң башкы кызмат монополияга каршы жөнгө салуу боюнча мамлекеттик агенттиктин Ош шаары жана Ош облусу боюнча бөлүмүнүн башчысы Руслан Казаковдун өзүндө толук маалымат жок. Азык-түлүккө болгон бааны жөнгө салмак түгүл, канча пайызга өскөнүн да билбейт. Ошол себептен бизге маалымат бере алган жок. Ал эми Ош шаардык мэриясы азык-түлүк бааларына күн сайын мониторинг жүргүзүп турушат. Алардын маалыматында күнүмдүк керектелүүчү азык-түлүктүн түрлөрү 20-30 пайызга көтөрүлгөн. Мындай жагдайды жөнгө салууга тиешелүү кызматтар менен чогуу түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатышыптыр. Ага кошо бул кымбатчылыкка доллардын кунунун өсүшү жана тышкы жагдайлар себеп болууда. Анткени Кыргызстан азык-түлүктүн 60% ашыгын чет өлкөдөн ташып ичет. Акыркы 10-15 күндөн бери эттин баасы акырындап төмөндөй баштады. Бүгүнкү күнгө карата 20 сомго чейин төмөндөдү. Ошондой эле мынау өсүмдүк майына болгон баалар 130 сомго чейин көтөрүлүп кеткен фактылар болгон. Бул боюнча дагы күнүнө мониторинг жүргүзүлүп атат тийиштүү кызматтар тарабынан. Алардын бааларына көзөмөл жүргүзүлүп кайсыл жерден алып келип атат. Ага кошо Ошто күйүүчү майдын да баасы көтөрүлдү. Алсак АИ 92 мындан бир жума мурда эле 31-32 сом болсо, азыр 35 сомдон ашкан. Ал эми серепчилер күйүүчү майга жана азык-түлүккө болгон баа жакын каралыктарда мындан дагы жогорулашы мүмкүн экенин эскертишет. Анткени дүйнө жүзүндө азык-түлүккө болгон суроо талап жогорулаган. Мырзажигит Маматкерим уулу, Нурбол Талантбек уулу, АЛТР, Ош.